Ассалому алейкум, кош келипсиздер, келиңиз, баса берсем. Ассалому алейкум. Кош келипсиздер, келиңиздер. Ассалому алейкум, ассалому алейкум. ذكر وموعظة ونور فيه شفاء للصدور. Тамак алыңыздар, келиңиздер. Үйдө жаткын. Алыңыздар. Сиздерге хадия, иншалла. الحمد لله على السلامة. Бисмилля. Соктон алыңыздар. الحمد لله على السلامة. Хадия, болду, үй жат. Подарок алыңыздар. Мына быйылкы 2026-жылдагы ажылык сапары уланып, бүгүнкү күндө Бишкек — Жидда багыты боюнча 1000ге чукул ажыларыбыз Меккеге келип, өз жатаканаларына жайгашып, умра зыяраттарын аткарып олтурушат. Ал эми биздин Ош жана Мадина каттамы боюнча бүгүнкү күндө 3000ге чукул ажыларыбыз Меккеге келди. Ал эми калгандары мына ошол Мадина шаарындагы зыяраттарын аткарып атышат. Бүгүнкү күндө Ош — Мадина багыты боюнча баардык зыяратчыларыбызды ташып бүттүк. Ал эми Бишкек — Жидда багыты боюнча буюрса 19-май күнү зыяратчыларыбыз келип, бул жака жайгашышат. Кудай буюрса, алардын Мекке шаарындагы Харам мечитине каттаган автобустары, тамак аштары жана башка баардык кызматтар, баардыгы жакшы даярдалган, баары өз убагында, учурунда болуп жатат.